Рахмат, мен билбейм ким жооп берет. Бул жерде докладта мындай жазылып турат да, потери электричества. В системе распределительных электрических станций РЭК потери на 913 миллионов киловатт-часов. ООО «Национальная электрическая сеть» потери 515 миллионов киловатт-часов. Это только за 8 месяцев. Если сложить, это 1 миллиард 418 киловатт-часов. Если это мы будем измерять в сомах, это более 2 миллиардов сомов. Более 2 миллиардов сомов. Вы скажите, вот как эти деньги теряются? Как это электричество теряется? Где оно теряется? Электрик станциясы акционерді қоғым басшы жоп беріп қойсын. Құрматты Дастан Далбаевич, мен жоп беріп қойын. Құнат ұлттық холдингтің председателі Абдықадыров. Бұл болса нормативтер бойынша нести нормативі, егер де 5,9% болса, нормативке кіріп тұрады да 5,126. То есть 573 миллион киловатт-час электроэнергии. А ректордыки, да, если норматив бойынша 11,18% болса, 11,7%-ке кирдик, да, бул жерде 963 миллион киловатт-час. Нормативке кирип атабыз бул жерде. Общий 15 миллиард киловатт-час электроэнергиясын алсак, бул ошол жана нормативтерде киребиз, да? Мен нормативди сураган жок, мен сурап атам. Каяка бул кетип атат? Кайсы жерден бул жок болуп атат? Бул техникалық потерялар, өткөрүүгө ошол жанагы оборудованиянын иштешине кеткен потерялар. Мындай тагыраак айтсаңыз, каяка бул электр энергия кетип атат? Электр жабдууларды иштеп атканда ошол электр энергия ошол өзүнүн сырткы мисалы үчүн нагревине кетет, оборудованиянын обмоткалар нагревине кетет. Чубалгалар аркылуу өтүп атканда тоже нагревке кетет, потерялар болот ушундай, жоготуулар. Нормативдин чегинде. Дастан Далбаевич, мен кошумчалап коеюн. Бүгүнкү күндө 18 жылга техникалык потеря 11,7% түздү. Бул былтыркыга салыштырмалуу 0,6%-ке азайды. Анан бул потеря негизинен жанагы транспортировка кылганда, анан бизде билесиз да, оборудованиялардын линиянын көпчүлүгү эски, ошолордун кесепетинен ушундай потеря болуп атат да бизде азыркыча. Ошого көңүлдү бурула да. Анан эми жылдан жылга буну сиз айткандай биз баягы азайтууга аракет кылып келе жатабыз. Мына 17 жылы 12,3 болсо, быйыл 11,7. Бул боюнча биз дагы штаб же болбосо ушул атайын жыйындарда сөзсүз түрдө потеряга көңүл буруп атабыз. Буну карайбыз да, өкмөттүн көңүлүнүн төркүнүндө отурган маселе бул. Анан экинчи суроо Кубатбек Айылчевич. Энергоэффективность ишканалардын ошону ким карап атат? Мисалын айта кетсем, мына ошол эле ак үй. Ак үйдө кышында өтө суук отопление болсо дагы өтө суук. А башка мектеп, больницаларды, аларда, наверное, вообще проблема катуураак да. Бул боюнча ар бир мамлекеттик органдын өзүнүн администрациясында милдеттендирилет. Бул ак үйдүкү болсо ушул жерде өзүнүн коменданты болуш керек, же болбосо ошол иш башкаруучуга жүктөлгөн да анан энергоэффективность жоктугунан бул жерде обогревательди күйүзүп жүрөбүз. Туура эмес да, туурабы? Туура, Дастан Далбаевич. Бул ак үйдө ушундай болуп атат да. Башкаларды мен айтпай коеюн. Туура, Дастан Далбаевич. Буга эми туура мамиле кылышыбыз керек да. Азыр баягы айткандай көп жаңы технологиялар чыккан, анан биз илгертен ансыз деле эски деле способдор болгон да, жана айнектерди жылытуу күздө терезени жылытуу эмети боюнча бекитүү боюнча анан күздө атайын бул боюнча токтом чыгарылып баардык мамлекеттик органдарга таркатылат тапшырма катары. Жылуулукту же болбосо жылуулукту сактоо боюнча атайын иш чараларды жүргүзүү боюнча мамлекеттик органдарда пландар түзүлүп бул боюнча иш алып барылат да. Анан каралбаган жерде чындап эле ушул сыяктуу маселе чыгып атат. Каралбаган, мына мен айтып атам го, ошол эле ак үй эле алсак бул жерде ушундай проблема болуп атат. Башкаларды лучше карабай эле коелу да. Бул жерде проблема болуп атат да. Анан үчүнчү суроо ты Газпром боюнча. Газпром атайын мектепти курган экен, ошол жерде газовый отопление. Алар айтып атышат, биз керек болсо жанында үйлөр курулган үйлөргө биз дагы ушундай газовый отопление менен отопление кылалы деп атышат да. Аларга ошол жактан жардам бербейсизби? Ты нагрузка кылбай эле теплосеттерге. Дастан Далбаевич, бул боюнча биз
Мынау жуманын башында атайын жыйналыш өткөрдүк. Биринчиден сиз айтканыңыз туура, Газпромдун берип аткан жылуулугу биздин мынау Бишкек теплосеть же болсо Бишкек теплоэнергия башка биздин мамлекеттик органдарга караганда арзан. Булардыкы 3500 чейин болуп атат, бир килокалориясы 3500 сомго чейин. Биздики болсо 4500-ден 6-8000 чейин болуп атат да. Анан ошону биз булар менен тыгыз уже көп убакыттан бери иштеп келе жатабыз. Азыр аягына чыгайын деп калдык. Кээ бир ошол өздөрүнүн жана мектеби анан офисинин жанындагы кварталды биз берүү боюнча мындай азыр бир жыйынтыкка чыгайын деп калдык да. Анан калган жактары дагы мисалы үчүн мына мощность жетпей аткан жерлерде ошондой эле газовый отоплениеге берүү боюнча маселеси. Азыр ошо субсидия жагы маселеси чечилди, ошону чечсек мүмкүн сиз айткан ишке барабыз. 10 секунд убакыт кошуп бериңиздер. Белгиленген убакытка Бишкек теплосетте потеряны айтсаңыз, канча сумма, канча гигакалория, канча сумма? Бул жерде отчётту жок, тапкан жокмун да. Бишкек теплосетти машина айтып койсун. Тааныштырып жооп бериңиз өзүңүздү. Микрофон иштеген жок. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Дастан Далабаевич, Бишкек жылуулук тармактарынын генеральный директор Абдыкалыков Эркин Эсенбекович. 9 айдын ичинде 2018 жылдыкы биздики потеря 326000 гигакалория болду. 28.5%. План 344 гигакалория болмок, 18.5000 гигакалория пландан төмөн болду. Суммасы. Ну, если по покупному тарифу считать, у нас 1134 сома, получается, ну, в абсолютных цифрах 326000 гигакалория, это 350 где-то мин 350 миллион сом болот. 350 миллион. Бир гигакалория канчадан? 1134 сом. Рахмат.